Урматтуу коллегалар, мына биринчи суроо боюнча биз чечим кабыл алышыбыз керек. Биз эми сиздерге отчет катары асыңыздарга келип берип атабыз. Урматтуу президенттин указынын аткарылышы боюнча биз буга чейин 12 токтом кабыл алтырбыз. Өкмөттүн ушул токтомдорду аткаруу боюнча ошолордун баары биздин сайттарыбызда бар, бирок айрымдарын айтып коеюн. Мына балдардын пособияларын 1.2 деген коэффициент коюп берүү жөнүндө 50 миллион сом кетти, каралды, бюджетке бекилди. Пенсияларды 2000 сомго көбөйтүү, бүт жана приграничный пункттардагыларга 335 миллион сом таап кетирдик. Пособияларды приграничный райондордогу 212 миллион сом табылып кетти. Эки эсе көбөйтүү, жок, пособия балдардыкы. Пострадавшим в результате событий на Кыргызско-Таджикском участке границ пособиялар эки эсе көбөйдү. Өкмөттүн токтому чыкты. Мына Алмкадыр Төрдөнович өзүнүн докладында дагы айтса керек, министр здравоохранения. Биз муниципалдык жана өлкөнүн кызмат кылуусун льготный основада бере турган болуп атабыз. Эгерде жалпысынан 23 миллион сом болсо, ошонун 20 миллион сому жалаң здравоохранения. 50% баарын министр здравоохранения өзүнүн мойнуна алып атат. Мындан тышкары гарантияларды биринчи жолу биз бере баштадык. 11.4 миллиард доллар тыштан карыз грант кредит алган экенбиз. Финансы министрлиги жалаң өзүбүзгө өзүбүз өкмөткө эле берип жүргөн. Мындан ары жакшы инвест проектлери боло турган болсо, биз сиздер менен чогуу частный бизнеске да гарантия берейин деп атабыз. Бөлөк Кыргызстан боюнча 3 миллион доллар болсо, келе турган көлөмдүн инвестициянын көлөмү тартыла турган. Баткен область боюнча 1 миллион сом. Тоогэн тармагында бүт республика боюнча 20 миллион доллардан ашса ошондойду проектлерди финансы министри карайт десек, экономика менен коммерция министри. Баткен область боюнча биз 10 миллион доллардан ашса эле карай турган болуп атабыз. Жалпы ушундай чечимдердин баарын урматтуу коллега алып атабыз. Жабык жыйындын ичинде эшигинде дагы энергетикалык коопсуздук боюнча камсыз кылуу үчүн 12 миллион сомду азыр биринчи чечимге биз кошуп коелу. Ирригацияга насос станцияларынын баарын жаңы насос станциялар дагы кирип атат. Ошон үчүн 55 миллион киловатт электр энергияга көбөйтүп атабыз. Мындан тышкары ирригацияга дагы кошумча 200 миллион сом кошумча берип атабыз. Жалаң Баткен областтарынын стратегиялык жолдорун куруу жана оңдоо үчүн 615 миллион сом караштырып бердик. Энергетикалык көз карандысыз үчүн 1-7 километр курушубуз керек экен, 12 миллион сом каражатты. Муну дагы макул дедик, муну дагы биринчи чечимге кошуп коелу. Урматтуу коллегалар, ал эми экинчи суроо боюнча чечимге өтө берели. Эки министрдин маалыматын эске алсак жана ошону менен бирге 2021 жылдын 28-30 апрелинде Кыргыз-Тажик чек арасында чыр чатактын натыйжасында жабыр тарткан жарандарга келтирилген зыяндын ордун толтуруу үчүн 84.4 миллион сом каражат бөлүнүп берүү жөнүндө. Мындан тышкары 2022 жылдын 27 январында Баткен облусунда мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик участогунда болгон окуялардын натыйжасында келтирилген зыянды калыбына келтирүү жана жабыр тарткан жарандарга жардам көрсөтүү боюнча иш чараларды каржылоо үчүн Кыргыз Республикасынын Президентинин Кыргыз Республикасынын Баткен облусундагы ыйгырым укуктуу өкүлүнүн атайын эсебинин каражаттарын пайдалануу тартиби жөнүндө былтыр бүтүп калган экен. Быйыл декабрдын 31 декабрына чейин уруксат берип атабыз. Иштегенге счетунда да 20 миллион сом бар экен, кайра финансы министрлиги ордуна коюп берет. Мындан тышкары экономика жана коммерция министрлиги Баткен облусунда өзүнүн ишкерлер тейлөө борборун ачам деп сунушун колдойбуз. Кыргыз Республикасынын юстиция министрлиги Баткен облусуна, Баткен шаарына юстиция үйүн ачат. Ал жерде болгон 8 миллион деп атышат, эми азыраны колдойбуз. Кыргыз Республикасынын каржы министрлиги дагы финансылык борборун ачам деп атат. Бул жерде 3 министрлик ачат, жаңы здание курасына бөлөк жерден аренда кылып ремонт кылбай, жаңы технологиялар менен элге кызмат көрсөтөсү. Заманбап, макулбу? Силердин сунушуңарды биз толугу менен кабыл алабыз.
2008 жылы министр экономика болуп турганда бияка келген. Аскар Алимбаев Шайдиев губернатор болгондон кийин келип кетпейсиз. Ошондо ушунчалык анда бул жолдордун бары оңол элек болчу. Ошондон бери машина менен келип ушунчалык алыс жерде иштеп атканын көрүп, лейлектин акимине өзүмдүн джипимди тыштап кеткем. Эгер өкмөттүн мүчөлөрү дагы ошондой барам десеңер, мен каршы эмес. Берип койсоңор болот. Жалпысынан мына урматтуу коллегалар, Кыргыз Республикасынын министрлерин, мамлекеттик органдардын жетекчилерине, Баткен областынын ыйгарымдын укуктуу өкүлүнө 2022 жылга карата республикалык бюджетте сөзүн каржылануучу акча каражаттарын эффективдүү жана максаттуу пайдалануу камсыз кылсын деген биринчи милдеттенме турат. Урматтуу коллегалар, урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын президентин 2021 жылдын 4 майдагы Баткен областынын чек арадагы айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча биринчи кезектеги чараларды толук аткарыш үчүн бүгүнкү отурумунда, көчмө жыйында өкмөт дагы 1 млрд сом кошумча бөлүп берип атабыз. Ушул жылдын аягына чейин бул указ толугу менен аткарылыш керек. Кимде ким ушуну колдой турган болсо, урматтуу коллегалар, кол көтөрүп койсоңор. Өзгөчө белгилеп кетейин, ушул 84,4 млн сомду бүгүндөн баштап биз Бишкекке жеткенден кийин биринчи которобуз акчасын. Буга чейин өкмөткө, куралдуу күчтөргө келген зыяндардын баарын ордуна келтиргенбиз, бизнесмендерге жардам берип бүткөнбүз, бирок биздин жарандарыбыздын дагы үйлөрү жабыркаган, малдарын уурдап тоноо болгон, мына ошолордун баарын комиссия иштеп бүтүптүр. Бүгүн ушуга дополнительно дагы 84,4 млн сом каражатты бөлүп берүүнү туура көрүп атат өкмөттүн мүчөлөрү. Ушунун баарын адрестүү түрдө жеткизип, урматтуу губернатор комиссия менен чогуу чыт жатагы жок элдерге берип, аларды колдоп койсок.